İbrahimov aile hükümetinde jılkılar dezinfikasyalık implantasiya işi bolup jatat. Veterinara kızmatkeleri bir gündö bir neçe jılkıga mikroçip ornotuşuuda. Dezinfikasiya güzünde başталды. Bir ноябрларда başталды. Bu zagondu biz degen oktyabrlarda bitirdik. Hazır degen общий İbrahimovskaya aile hükümeti boyunca degen 2000 jılkı var. Ошонун ичинен мына 700 жылкы сайылды узач. Ушул загонго айдап келип, азыр мынакей бүгүнкү күн менен сайсак, жете бир 800ге барып калат экен да. Ал эми Чүй районунда жылкыларды идентификациялоо өнөктүгү 40% аткарылды. Биздин райондо 10600 баш жылкы бар. Азыркы күндө 4000ден ашыгы, мындайча айтканда 40%ден ашыгы идентификациядан өттү. Башта баасы 250 сом болчу бир жылкыны идентификациялоо. Жана вет фрашын кызмат акысын кошкондо жана чипти кошкондо азыр өкмөт мындай жеңилдик берип 150 сомго түшүрдү да. Идентификациялоонун негизги пайдасы мал урдунун азайышы. Ошондой эле бюджетке түшүүлөрдү көбөйтүү, вакцинацияга каралган каражаттарды сарамжалдуу пайдалануу жана малдын так эсебин алуу ветеринардык иш-чаралар менен камтууну аныктоого мүмкүнчүлүк берет. Улзат Байырбеков, Келибек Уланбеков, СТВ.